Өлкө тагдырына кайдыгер карабаган ар бир жаран элдик курултайдын жүрүшүнө көз салып отурат. Көр ормандардын пикиринде быйылкы өнөктүктө делегаттар бир топ такшалган. Суроолору көтөргөн көйгөйлөрү орундуу. Уюштуруу иши да мыкты. Курултайдын ачылышы, курултайдын жүрүшү, аны ким алып барат, күн тартибинде кандай маселелер каралат, ошол боюнча азыр жыйын өтүп атат түз эфирде. Көрүп отурам. Камаловтун пикиринде былтыркы элдик курултайдын жыйынтыктары натыйжалуу. Делегаттар тарабынан көтөрүлгөн жолдонгон ар бир көйгөй көңүл сыртында калган эмес. Республикалык жыйынга катышкан айылдашы Карасудагы Төлөйкөн ат майданын оңдоо боюнча тийиштүү мекемеге катташтап келген. Дээрлик 60 жылдай капиталдык оңдоодон өтпөгөн ипподром быйыл республикалык бюджеттен реконструкцияланып, эгемендик күнүнө карата пайдаланууга берилди. Төлөйкөн ат майданы ремонт болду, капиталдык ремонт. Андайгына элдин шаардан жакында турабыз да, бир 15-16 километр. Анан асфальт басылды, бир топ айылдамалар курулду, эл айыл жакшы болуп калды да. Бул дагы биздин айыл үчүн чоң ийгилик. Атайын жабдууга президенттин жыйында дагы кандай көйгөй айтылат экен деп тыкыр көз салып отурган мамлекеттик мекеме ишканалардын кызматкерлери да бар. Урматтуу делегаттар, дал ушул айыл аймактын кызматкерлеринен тартып жооптуу бийлик башчыларынын дарегине чейин сындарга жол ачкан жыйындын келечеги бар дешет тургундар. Курултайдын шарапаты менен айрым мыйзамсыз иш аракеттер ачыкталып, көз жазымында калып жаткан көйгөйлөр көтөрүлүп жатат дейт алар. Курултайдын келечеги бар. Себеби андак келип катышкан өкүлдөр элдин өкүлү болуп эсептелинет. Жеткени жетип атат, жеткендерине жакшы эле жооп беришип атат. Анан жетпеген кээ бир маселелер калып кетип атат. Айыл өкмөттөн баягы коммунизмден, Акташ айыл өкмөтүнөн жана сүйлөдү го киши. Жетти, жетип чара көрдү жогорку бийликтегилер. Жакшы эле курултай болуш керек өзү. Алар абсырат атоонун өткөн тегирмеч дарыясынан Ош облусунан элдик курултайга 118, шаардан 39 делегат катышып жатат. Жыйындын биринчи күнүндө Оштон барган делегаттар экология, тоо кен өнөр жайындагы мыйзамсыз аракеттер, өзгөндөгү карашоро жаратылыш коргоон күчтөндүрүү, Ош араван унаа жолун оңдоо, суга суу, жер тилкелеринин жетишсиздиги боюнча маселелерди көтөрүштү. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Сантаев, Ала 24, Ош.